Уважаемые члены Совета обороны, уважаемые приглашенные. Сегодня у нас на повестке дня два основных вопроса. Первый – о состоянии и мерах по дальнейшему развитию энергосектора экономики страны. И второй – концепция укрепления единства народа и межэтнических отношений Кыргызской Республики. Мы должны их обсудить и принять по ним соответствующие решения. Надо нам, конечно, определить регламент работы. Мен ойлоп турам, урматтуу Жогорку Кеңештин мүчөлөрү, докладчиктерге бир 15 мүнөттөй берсек, майдаланбай, ток этер жерин айтып, эгерде бир нерсе айтылбай калса, биз сурайбыз да, суроо беребиз, туурабы? Анан сөз сүйлөгөндөргө же мына суроо жоопторго да бир 5 мүнөттөн берсек, эгерде бирөөлөр кайрадан сүйлөшсө, аларга дагы эми катуу талап кылса, бир 3-5 мүнөт берелик. Анан ошондо бир танапис жасабай эле бир 2 саатта, мен ойлоп турам, бирге чейин бүтүргөн турабыз. Ушундай регламентти кабыл алсак, кандай дейсиздер? Каршы жокпу? Анда мына биринчи маселеге өтөөрдүн алдында мен 1-2 мүнөт эле өзүмдүн кызматтык ордумду пайдаланып айтып коеюнчу. Ушу энергетиканын азыркы акыбалын көрдүк, өзгөчө декабрь айында. Энергетикалык коопсуздукту көрдүк да. Анан кайра эле кыш келгенде чуулдабай, азыртан даярданбасак болбой турат. Анткени өз көзүбүз менен көрүп атабыз, акыбал өтө оор, карама каршы пикирлер айтылып атат. Кээ бир энергетиктер, мына жетекчилердин көпчүлүгү жалаң гана ошо тарифти көбөйтүү жолу менен кетиш керек деп атат. Ушунун баарын бүгүн ачык айкын сүйлөшүп алсак да. Я хочу сказать, что вопрос энергетики и второй вопрос, который мы будем обсуждать, это вопросы, от которых напрямую зависит будущее страны. Не просто экономика, а будущее страны. Энергетическая безопасность и единство народа Кыргызстана – это безопасность самой страны, будущее страны. И если взять вопрос, который мы сейчас будем обсуждать, то прошедший декабрь показал: достаточно было отключить газ, уменьшить, вернее, поставки газа Казахстану, и у нас тут тысячи семей оказались без света, без тепла. И главное, здесь мы слышим противоположные мнения. Большинство руководителей энергосистемы говорят о том, что единственный выход – повышение тарифов, и причем очень убедительно говорят. Но вы знаете, я поднял цифры, я надеюсь, это точные цифры, я просил их перепроверять. Вот смотрите, в прошлом году Северэлектро покупала электроэнергию по 18,5 тыйынов у электрических станций. 18,5 тыйын, платила за транзит 14,5 тыйын. В то же время мы знаем, что Северэлектро продает населению по 70 тыйынам, а коммерческим потребителям по 1,5 сома. Если просчитать рентабельность, то получается, от продажи населению рентабельность 112%, продажа предприятиям, получается, рентабельность 354%. Да с такой рентабельностью, я не знаю, как можно говорить об убыточности, о каких-то вопросах. Возможно, на себестоимость влияют какие-то аварии на линиях и так далее, но в целом вот эти цифры, они намного больше убеждают, чем все заклинания наших энергетиков о том, что надо повышать тариф. Или пусть энергетики эти цифры отклонят, скажут, что они фальшивые, или все, что они говорят, неправда, и все дело в том, что просто там сложилась вот эта система, шишовская, бакиевская система, и эта система, видимо, продолжает действовать. Во всяком случае, психологически. Башкача түшүнүш кыйын да. Эгерде Рентабельность ушундай болсо, кантип анда энергосектор ыйлаш керек да? Мындай рентабельность менен ушул жерде эгерде ишкерлер отурса, түшүнөт да татынакай. Мындай рентабельность менен эми 354%. Карапайым элибизге саткандан рентабельность 112% экен. Ошондуктан мына министр энергетики азыр доклад кылат, башкалар жооп берет. Эгерде бизди алдайм же калп айтам десеңер, мен айтар элем, баардыгы баары көрүнүп турат. Андан көрөкчө мурункудай иштеп көндүк, Ширшеевдин системалары иштеп атат, Максимдин системалары иштеп атат деп эле акырындан мындай чемодандарды чогултуп кете бергиле. А бизге момундай тил эмизгенди токтоткула да, мен ушинтип айтар элем. Анан биздин электроэнергия Бишкекте, Алматадан 10 эсе арзан дегенин бизге коко кылбагыла. Арзан болсун да, арзан болсо элге жаман. Я вот бывший предприниматель, рентабельность 10%, 5% хватает работать. 354%, 350. Ошондуктан мына министр энергетикага сөз берип угалык, суроолорду берелик. Керек болсо, биякта катышып аткан башка энергетиктер дагы бар. Бул маселени мен ойлоп турам, башка бир нук менен карап чыгып, башка бир көз караш кылбасак, бул абдан Кыргызстандын келечеги үчүн кооптуу маселе. Жакшы бир талкуулап алсак, урматтуу жыйындын катышуучулары.